Баршаңызды Улуу Дала элинин улуу мерекеси тәуелсиздик күнү менен куттуктаймын. Ар бир элдин жылнамасында онун жаңа тарыхынын баштауы болгон тагдыр чечти таңдар болот. Биз үчүн жаңа дәврдин арайы таңы 1991 жылы 16 желтоқсанда атты. Сол күнү әлем көгүндө Казакстан Республикасы атты жаңа жылды жаппай турду. Быйыл рухы ысык, жогору бийик төл мемлекетибизге 30 жыл толуп отур. Сол себепти тәуелсиздик күнү баршабыз үчүн күллү казакстандыктар мен әлемдин бардык кыйындыгындагы достарыбыз үчүн улуу мереке. Қазақ деген халықтың бәрі күшті басынан.